Аллах берген ырыскын акысын да берели. Зекет менен садакада береке бар, себеби муктаж болгон адамдардын кемчилигин толуктап, жардам берип, биргелешип көйгөйүнү чечели. Соода кылсак, алдабайлы таразадан башкадан. Шайтан дагы өз ишин алдамайдан баштаган. Үй бүлөңө, балдарыңа арам оокат бергенден, андан көрө өлгөн жакшы даам татпай ачкадан. Билесиңби арам оокат канга сиңип кетерин, бир күн келип өз башыңды байкатпастан кесерин? Ансыз деле тагдырыңа канча рызкы жазылган, Аллах аны көрүп турат, арам адал экенин. Баарынан да эң жаманы жетимдин акын жебегин. Жеп көнсөң да, өзүң эч нерсе эмес дебегин. Арабызда жашап жүрөт жан кейиткен адамдар, ун сураган кайырчыга берет экен кебегин. Кээ бир кедей жебегенди көп байлардын ити жейт, алсыздардын башын сылап, күнөөлөрүн кичирейт. Бир жетимдин жашы агып, башы жерге ийилсе, билесиңби, асмандагы Аллахтын аршы титирейт. Кантсе дагы Жараткандын ыраазылыгын табалы, муктаждарга жардам берип, Кудайга да жагалы. Баарыбызды күтүп турган муздак болгон кабырга барсак дагы, тоодой болгон сооп менен баралы. Балким, бир күн дүнүйөнүн түбүнө да жетебиз, болушунча көз көз болуп, элге жарк журк этебиз. Бирок ойлон, эй бир тууган, бара турган мүрзөгө эгер болсо жакшы амал, сооп алып кетебиз. Сооп иштер кылбасакчы, кабырга кантип барабыз? Пайгамбардын шапаатынан не деп сурап алабыз? Бир сүннөткө амал кылбай өтүп кетсек дүйнөдөн, кыяматка чейин көрдө кантип чыдап жатабыз? Болушунча оңго баскын, сол жагыңа караба. Адамдарды бай кедей деп эки бөлүп санаба. Душманыңа барсаң дагы, күлүп барып, күлүп кайт, анткени бул динибизде жылмаюу да садака.